Мен келбейм, керекпи, өзүң кел. Атыңыз ким? Азамат дейт. Сиз эмне кылдыңыз, эмне болду? Мындай мага айтып бериңичи башынан. Мен мына токтодум. Кайда токтодуңуз? Мүмкүн эмес жерге токтодумбу? Силердин айтууңар боюнча мына түзгүлө. Жок, сиз уже ким айтты сизге токтодум? Бул жак айтат, мен токтотподум деп. Сиз кайда токтодуңуз? Мен эч ким токтоткон жок. Мага да түзгүлө деп токтодум мен. Жүр, ана белгини көрүп келели да, жүр. Ана белгиң 327 300 метр жарамдуу күчү бар деп атат, туурабы? Ошо белгиден кийин мына кесилиш келип атат. Кеспейт да. Неге кеспейт? Бул жунда кайда токтодуңуз? Мага просто примерно айтып коюң, мен сизге азыр ошону түшүндүрүп берем. Кеспейт. Переулоктор, бул буну дом, үйлөргө кеспейт. Только светофор, большие переулок кесет. Мыйзам боюнча. Сиз буну алып, сизге четко тартып алып, сиз өзүңүздүн мойнуңузга алдыңыз, мына камера турат. Мен туура эмес токтодум деп, туурабы? Кийин сиз, мен сизге түшүндүрүп берем. Сиз Кыргыз Республикасынын бузулар кодексин 123 бересиң. Бири бири түшүндүрүп берем. Жок, мен сизге түшүндүрүп берем. Мына кесилишти айттым мен. Бул кесилишке кирбейт. Эмнеге кирбейт? Кесилиште ака, чоң светофорлор барго? Төрт көчө. Ошол кезге. Сиз кайда токтодуңуз? Мага айтып бериңиз, айтсаңыз, кайда токтодуңуз? Машинага ана. Жок, сиз кайда токтодуңуз? Эмне токтодум деп атасыз? Машина кайда токтоп турат? Машина кайда токтоп турат? Мен ошону айтып атам. Сен түзө. Сен түзө бер. Сен түзө бер, мен мына көчөнүн атын билип алайын. Жок, мына көчө менен түз барсаң каяка барасың? Колхоз, колхоз. Колхозго чыгып кетесиң, э? Тупик эмес, туурабы? Жок, жок. Түз кетсең колхозго чыгасың да? Ба, Калин колхозбу? Ооба, Калин. Мына көчөнүн аты кандай? Верхний Улам. Верхний Уламский, э? Рахмат. Түзүп бересиң меникин? Жок, меникин түзүп бер, мен жерде үчөөң турасың. Старшина. Түз, меникин түзүп бергин. Мен түзө албайм, старшина өзү түзөт. Лейтенант, жүр, меникин түзүп бер. Сиз ошондо кайра токтоттум, мойнуңузга алдасак. Мен мына жерге токтодум да. Сиз өзүңүзчө келип. Мен өзүм токтодум, мына карап тур. Атың ким дедиң? Мен старший инспектор Камаловдам. Камалов. Сиз өзүңүзчө токтогонго болбойт да, туурабы? Мына карап тур. Мен мына аны эжени көрүп, мына эжени көрүп, айдоочуну көрүп, айдоочу, могул жерде сен токтоттуң деп түзүп алыптыр. Сен макул эмесмин деп кол коюп бер дедим. Себеп дегенде, могу түзгөнү мыйзамсыз дедим. Анан ал жерде пересечение болуп турат. Мен азыр көчөнүн атына билип келдим. Түз кетсең, жана Калин колхоз жака кетет экенсиң. Демек, мына пересечениеге жатат да, пересечение десе болот буну. Ошондуктан ана знагыңар 300 метр күчүнө деп айтып атасыңар, бирок мына пересечениядан кийин дубликаты жок болуп атат да. Демек, ал белгиңер мына биринчи кесилишке чейин эле жарамдуу. 1300 метр дейсиңер, 3000 метр дейсиңер. О, знакка чейин бир эле 327 знакты бир эле чоң, андан чоң знак кесип атат, мисалы, муза ПДД боюнча. Андан кийин мен бир эле суроо берейин. Пересечение, если сиз, может, сиздики дагы, может, биздики дагы, эми анын бир гана мыйзам иштеп атат. Биз азыр сизге, если ошончолук эле каалап атсаңыз, ака, машинаңыз биз азыр дагы биз сизге видео фиксация кылабыз. Сизге мына камерада бар жок. Өзүңүзчө келдиңиз дагы, мен 327 токтоп алдым. Сиз өзүңүз айттып мага айтасыз. Мен өзүм 327 токтоп алдым, мага түзүп бер деп атасыз, туурабы? Өзүңүз айтасыз, туурабы? Сол видео фиксация болуш үчүн да. Кийин анын сиз барасыз дагы 10 күнүн ичинде мен сизге түшүндүрүп берейин, чтобы мен аны түшүндүрүп эле, мага протокол түзүп кой. Жок, мыйзам түрүндө мен айтып берсем сизгечи. Сизге Кыргыз Республикасынын бузуулар кодексин. Мынаны карап коюң. Кагазды жазып алып өзүм төлөйм деген неме барбы? Мен кечирим сурадым мына жерде. Мен операция болдум эле, мулум жазба деп кечирим сурадым. Азыр могу сиздерге түзгөнү мыйзамсыз, себеп дегенде кесилиштен кийин жол белги жок болуп атат. Бул жакта айтып атам. Белги биринчи кесилишке чейин гана күчүндө. Мен бул жака айтып атам. Түзөсүңбү, лейтенант? Макул эмес болсо макул. Жана протоколго макул эмесмин деп жазсаң, токтом чыгарып бербейт. Чыгарып бербейм, ошону айтып атам мен. Макул эмесмин деп жазып кой. Сиз неме урматтуу десеңиз, мен түшүндүрүп берейин. Лейтенант, мага протокол түзөсүң, түзбөйсүңбү? Эрежелер бар, ошол эрежелер өзүнчө сиздики туура болгон болсо. Лейтенант Камалов, мага түзөсүңбү? Александр. Жок, мына балам инибанс деген. Же, туура эмес түзүп атат. Мен сиздерди көрүп токтодум, мага да түзчү анда деп. Мен мага түзсөм, мен булар менен соттошом. Ошон үчүн токтодум. Чын, мен чыкканда кечирим сурадым. Эже, сиз кечирим сурай элегиңиз, сиздер эже бузган жоксуздар. Тиги белги мына биринчи кесилиштен күчүн жоготуп атат. Эгер силерди түзө турган болсо, ал белгиден кийин дагы белги коюш керек эле, токтобогула деп. Ооба да. А муну дейт, немеге чакырат дейт. Неге чакырат? Мен документ Ошто эле турасыздарбы? Ооба, мама дейт. Мен жардам берем, чакырса. Менин номеримди алып калыңыздар. Мына баланын телефонун алып бер. Тура. Туз барын берсин. Бербейм. Бергенсиз бияка. Өзү мен сизге түшүндүрдүм, ака. Сиз өзүңүз келип, мен сизге токтоп алдым деп өзүңүз неме кылсаңыз, азыр биз сизге токтоп беребиз. 15 күнүн ичинде төлөгөн болсоңуз 500 сом төлөйсүз. Если каршы болгон болсоңуз, төлөйсүз, төлөбөйсүз, өзүңүз билесиз. Сиздерди сотко берем. А? Сотко берем дейм, соттошобуз. Акам, сиз 10 күнүн ичинде, ака, любой жака кайрылсаңыз болот. Болсо биз мыйзамдуу түрдө өз ишибизди аткарышыбыз керек да, түшүнүп атасызбы? Мыйзамдын чегиндечи. Өтө катуу аткарасыңар. Ке түзгүлө. Биз иштейбиз. Айда. Кет, ма протокол мен. Машина. Комиссия карайт дагы, если туура эмес, биз туура эмес болгон болсок, мына көрөбүз. Жок, башка болсо, болсо, түзбөсө бер, смело. О, мыйзам иштейт, ончу мыйзамга таянып биз иш кылып атабыз. Силер мыйзамга таянып иш кылып атасыңарбы? Ака, биз Кыргыз Республикасынын мыйзам, любой мыйзамын сактаган, ака, жаңы патрульный милиция болуп, ака. Жол эрежелерин жакшы эле билесиңерби? Баардыгын жакшы билебиз. Жол белгилерин жакшы. Сиз жакшы эле билесизби өзүңүз? Окугансызбы? Сиз ондо окуган болсоңуз, ошол окуган жериңизге барып ушул жака жазып бересиз, ака. Смело, ака, мен сизге эчтеке деген жок, туурабы? Бир жаман сөз сүйлөгөн жокмун сизгечи. Болгону мен бир нерсе айтайынбы? Сакал мурутун кырып алып анан жумушка чыксаң жакшы болот эле. Башка сөз жок. Билбейсиздерби? Байкеси. Форменный одежда деген болот. Койсоң эме, койчу. Койбой эле. Эмне, колуң түшүрүп эле сүйлө. Мен сизге эчтеке дей элекмин, туурабы? Колуң түшүрүп эле сүйлө. Мен сизге жаман сөз сүйлөп атам го. Мындай нервный болуп атасың. Жанатан бери берге тияка бас, бияка бас деп. Биз мен сизди тияка бияка деп айта элек. Мен караң, сиз мындай жолдоштарсыздар. Эмне мындай баанда эле түзөр, кыйналбай. Сиз эмне мындай баанда уруш, адамга урушкан жагабы сизге же кандай ошо тийишкен жагабы? Мен кандай сүйлөп атам? Сиз өзүңүз мындай кычап сүйлөп атпайсызбы? Кычап? Мен болгон нерсени эле сүйлөп атам. Сиз мындай түз сүйлөй аласызбы адам катары? Сакал мурутду алып, мен сакал мурутум өлүп кетсем, сиз өзүңүз сүйлөгөн сөзүңүз мындай туурабы өзүңүз эле сайылып сүйлөгөнүңүз? Туура. Тийишпеш керекпи? Сакал мурутду алып анан чыкты мен сайылып сүйлөгөндө. Же мен сакал мурутду эсеп койгон жокмун, башка нерсени айтам. Анан одан башка мен эмне дедим? Сиз бана уруш жаңжал чыгарганга жакыныраак экенсиз, уруш кылып бирдеке кылып экенсиз да. Эми адамдардан сурачы, мен эмне уруш жаңжал чыгарып атамбы? Жана канча адам карап. Жана мен жаңы келип алып, мен токтодум, мен түз деп өзүңүз бакырдыңызбы? Мен ана баланы көрдүм дагы, айдоочу сен макул эмесиң деп жазып кой, булар туура эмес түзүп атат. Десем ана түзүп аткан инспектор биз мыйзам ченде эле иштеп атабыз деди. Анда мыйзам ченде иштесең кел анда, мен мага да түз анда дедим. Ошол нерсеге түшүндүрдүм, байке. Сиз машинаңызда түшүндүрбөй койсоң деле мейли, мен өзүм деле билем аны. Түшүндүрбөй койсоң эмес, мен мыйзам түрүндө. Адрес. Так. 22 117. Мобильный телефонуңузду айтып койсуңуз. Протокол түзөрдөн алдын эмне кылышты билесиңер, жолдоштор, э? Мен укук милдеттеримди таанышышым керек. Мыйзам боюнча. Сиз 327 белгисине токтогон. 327 токтогон тыюу салынган. Ал менин укук милдетим эмес ал. Ал менин айып бузум болуп атат. А укук милдетим башкача. Сиз если буга нааразы болсоңуз, 10 күндүн ичинде жогорку турган инстанцияга кайрылса укуктуусуз. Ошол эле мен түзө. Ооба, мен кое берем, ооба. Мен бизде гумандуулук, мыйзам жооп берет, кое бергенге. Просто бул жака окшогон байкелер тартып, бул түзбөдү, мага түзүп бер дейт да, мага сөз берет да. Кампир адамдардын ичине турат. Мен кое берем, ооба. Өзү бузганга мейли, бар өзү туурабы. Мен түшүндүрүп атпайм, мен кое берем. Бакыртып турсаңар уят. Эми ооба, ушундай экен, мына көрүп атпайсыз, камера турат, бул эртең чыгат дагы, буларга действие кылбады, мага действие кыл деп болду. Ошо менен мен күйүп кетем. Ошон үчүн мыйзам чегинде баарына бирдей мамиле кылышыбыз керек. Болду. Майли. 529 525 байланышта. Байланышта. Өтүн алдына келип калдым. Сау бол. Көрдүңүз? 117. 117 байланыш боюнча. Машина сототон патруль болгон. Личный бар, да, бар. Жол эрежелерин бир сыйра кайталап койгула, жигиттер, туура эмес кылып атасыңар. Жок, азыр. Жок, байкеши, мындай да. Эми сиздердики да туура, мен сиздикин эч каршы туура эмес деп айта албайм. Ошону биз чечсек, кийин бизге хам жакшы болот да. Сиз азыр туура эле кылып атасыз. Мен аны колдойм жана туура. Биз мисалы ошол себептен бул качан түзүлүп келген, түзүлүп келет да. Ошо негизинен түзүлөт. Если сиз утуп чыгып, ал жерге түшүндөрүп бияка түзүлбөйт десе, бизге бияка знак коюп берет. Биз мындай туура эмес. Силер аны бирөө жарым утуп чыкканга чейин эмес, силер башта мыйзамды так билип, анан түзүшүңөр керек да. Бизде мындай да, шаар боюнча жаңы санаттар кирип атат, туурабы? Баардык знактар эми коюлуп атат. Бизде мамлекет көп нерсеге аракет кылып жеткирип атат. Убакыт сааты менен келип атат, ошончо. Кеп мамлекетте эмес. Сиз мына өзүңүз кычашып баягындай. Кеп силердин мыйзамды так билбегениңерде мамлекетке көп төңкөбөй эле койгула. Жок, мен мамлекетке төңкөбөй элекмин. Биз ошону коюп келип атат эмес. Знакты койду мынакей ошо. Ким койду? Ал знак о мурдунтан эле бар. Знак кайсы знак качан действие берет биласызбы? 300 метр коюуга тыюу салынды, ошо каерге чейин берет? Каерге чейин берет болуп айтчы. Каерге чейин? Жок, сиз окугансызбы? Мен билем, сен билесиң. Жок, праваны автоунан окуп алгансыз праваны. Сен билесиңби? Жок, мен билем, сиз билесизби? Ошо каерге чейин? Жок, мен билем, сизден сурап атам. Каерге берилет? Сиз водительсиз, мен биринчи кесилишке чейин берилет. Биринчи кесилиште знактан знакка чейин большой знак. Сиздин о кесилишиңиз кесилишке кирбейт. Кесилиш эмне кирбейт? 4 болуш керек, 4 жак. Сиз мейли. Түшүндүм. Жакшылап окугула жол эрежелерин. Кесилиш десе эле жанагындай болду. Төрт көчөнү элестетет экенсиңер да. Сиздики туура ака, болду. Төрт көчөнү элестетет экенсиңер кесилиш десе. Жетиге 63. Ошо жетиген. А берип койдук пул үчүн натага келип. Ушундай узундарга жөнөтө бергиле бизди, майлыбы? Сиз протокол жазылганга каршысызбы же каршы эмессизби? Макул эмесмин деп. Макул эмесмин деп аркасынан токтом чыгарбай эле койгондо. Тек бир көчүрмөсүн берип кой. Берет азыр, ошо каршымын деп. Силер да жанагы учкундагы окшоп бере койсоңор. Токтоп, жолдош ташына бере коесуз. Аркасынан жаздырып кой. Кол койдуруп кой. Каршымын деп. Аркасына жазылтпайт. Но мол жерге кол койдуруп кой аркасына. Бербас. Бербас ошуна. Жок, ал жерге эмес. Бул жерге мен эмнеге кол коем? Мен каршымын. Алдым деп. Алдым деп. Мына алдым деп мен мол жерге коюшум мүмкүн. Качан коем? 314-берененин негизинде мага укук милдеттеримди тааныштырбайсыңбы? Жетиген унаа карап Мен сизге Байтембек эмне деп түшүндүм, сиз Кыргыз Республикасынын Бузуулар кодексинин Жолдош лейтенант, 327. Мына мага старшина түзүп атат протоколду. Мен ушу старшинадан талап кылып атам. 314-беренедеги мага көрсөтүлгөн укук жана милдеттеримди тааныштырып кой. Ал жерде билесиң да канча укук милдеттерим бар. Сиз мынау 121 часть 1ге токтобо тыюу салынган жол эрежелерин, знактарга, токтобо тыюу салынган белгилерге нааразы болсоңуз, 127 белгилерине сиз макул эмесмин деп кол койдуңуз, туурабы? Жогорку турган инстанцияга кайрылуу укуктуу 10 күндүн ичинде комиссионно чечилет. Если комиссионго дагы макул болбосоңуз, сотко өтөт. Соттун ичинде сот өз чечимин чыгарат. Болду, ушул элеби? Болду, ушундай. Башка эч нерсе жок? Башка эчтеке жок. Кел, кел, ручкаңды бер. 314-беренени жакшылап окуп койгула. Баардыгын айткан жоксуң азырчы. Болду, жарайт. 316, 316. 100 менен байланыш телефон менен, срочно. 316, 316, 3, 100 менен телефон менен байланыш. Ошону айдап койсоң? Айдап эле кетем. Сиздин атыңыз ким? Азамат атым. Азамат? Ооба. Айдоочу күбөлүгүн бердим, окубадым.